Покровканыкы да. Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас районунун тургундары, Манас району, Покровка Семетее айыл өкмөтүнө караштуу ушул жер сатыкка чыгып атат. Сиздер көрүп тургандай, үлүш жер. Бул жердин общий аянты 1 гектар 40 сотик экен, туугандар, 1,40. Эми бул жердин келген жолу болсо, туугандар, бул тройник деп коет экен тиякты. Тройниктен бир 500 метр жүрсөңүздөр, ушундай жолдор бар экен бул жака келе турган. Ушул жака келебиз. Наркы башында лоток жүргөн, бирок бул Терек, терек. А, теректи билет экенсиздер, туугандар. Мына ушу теректин тушу болуп калат экен, туугандар, ушул жашылданып турган жер. Ушул акебиздики. Баш жагында эки алма. Баш жагында эки алма бар экен, ориентир. Суу жакшы келет. Бул жакта лоток бар, э? Лоток ону мына өзөктөн. Ошол лоток менен суунун башында экен, суу шыр келет экен бул жерге. Ушул жер квадратный болгон жер экен. Квадрат жер. Жер квадрат экен, жакшы экен. Мындай айдаганга да, нары бери айланып жакшы экен да, чапканга да. Канча болду беден себилгенине? Беден себилгенине 4 жыл болуп калды. 4 жыл болуп калды. Энди жылы бузса болот, уже болду. А, ушул жер быйылча бирөө алган киши колдонсо болот экен, э? А. Сугарганы жакшы сугарылат могу жерден. Мына бул туктан биринчи тук, экинчи тук кете берет, болду. Кете берет, тук тук болуп ушул жерден келет экен. Арыгын тазалап коюш керек, болду. Бул жерге эми чоң арыктын эле кереги жок окшойт, э? Кереги жок, ушул арык жетет. Тазалап эле коюш керек, тазалап эле. Чаап коюш керек. Ушудан да анда мындай эле арыктан бир талай эле суу келет экен да, скорость менен, э? Мына жерде тук, ушул алманын түбүндө тук бар. Ушул алманын түбүндө тук бар. Мына мыягында тук бар. Көлөңкө экен, э, бул жакшы экен. Көлөңкө, ал алманын көлөңкөсүндө отурат жерде. А, жер тегиз, жакшы. Жер тегиз. Эми баасын канча дейсиз, баасын? Баазы 1,40ты миллионго деп атырмын, билбейм. 1,40ты миллионго сурап атат, туугандар, миллион сомго 1,40ты, почти 1,5 да. Телефон номери экранда, ошого байланышсаңыздар болот. Дагы кеми да болуш керек, эми өзүңүздөр келишип аласыздар. Мындайынан ичет окшойт, мындай уклонный көрүнүп атат да. Покровкада хозяин эт сатат десең, Эсен десең, баары билет. А, сизди тааныйт чыгар эми, көрсөтүп атам го. Мына бул акебиз эт сатат Покровкада, союп. Ушул акебиз сатып атат бул жерди. Эми өзүңүздөр билбесеңиздер, тааныбасаңыздар, экранда номер турат, ошого байланышып келсеңиздер болот. Ана узун канча ченеп коеюнчу азыр, мына канча метр экен? Эми качан бүтөбүз эми ченеп буну? Азыр мына баста ченеп койсоң. Бир, эки. 39 метр экен. 140 метр экен узун. 140, 140 метр, э? Болду анда. 140 башта он ягын бир эле ошондой эле квадрат болуп калат да кетти. Болду анда, буюрса, байланышат алуучулар.